Кечээ күнү дагы бир видео, аудио жаздым Телеграмга, потом снова удалила. Короче, мындай күнүмдүк жашоодо жөнөкөй нерселерге ыраазы болгонду унутуп коебуз да. Например, жөн эле басып жатканыбызга, кулагыбызга угуп жатканына, кулагыбызга дедим го, сүйлөгөнүбүзгө, сүйлөй албагандар канча, уга албагандар канча, баса албагандар канча, ойгонбой калгандар канча. Анан мындай күнүмдүк нерсеге мындай ыраазы болобуз, бирок именно основной жашообуздагы мындай подарок болуп келген нерселерге ыраазы болгонду унутуп коет экенбиз. Так что ыраазы болгонду да билели. Дүйнө, дүйнө деп дүйнөнүн аркасынан кубалап жатып, основной нерселерди унутуп.